Баарыңыздарга ассалам алейкум. Под бизнес участок сатууга чыгып жатат. Мына ушул жердеги 6 сотух участокты сатууга коюп жатат экен. Бул жер Ош области, Кара Суу шаары, Курбан Кара айылында жайгашкан экен бул жерчи. Сиздер, мисалы, мына Кара Суу тараптан келгениңизде Курбан Кара деген айыл башталат. Айылдын эле башталыш тарабында экен. Мына жерде мектеп бар экен, жаңы эле түшкөн окшойт же жаңылап оңдоп койгонбу, билбейм, ушул жакта жашоочулар билсе керек. Мына ушул Мурданбай магазиндин жанында мына ушул 6 сотух участок сатууга коюлуп жатат экен. Бул жерде сиздер каалаган бизнесиңиздерди кылсаңыздар болот. Мисалы, мойка ачканга өтө жакшы экен, анткени бунун арка тарабында канал бар экен да, ошол жактан суу тартканы өтө ыңгайлуу болот экен. Азыр эми сиздерге айланасын, территорияны полностью көрсөтөлү. Сиздер бул тараптан келесиздер да, Кара Суу менен дагы келсеңиз болот, 30 Адыр менен дагы бир жол бар экен, центр менен кирип келген, ошол жол менен дагы кирип келсеңиздер болот экен. Мен негизи 30 Адыр жак менен келдим, шаарда эмес да. Просто Кара Сууну көрүп атасыздар, жолдору азыркы учурда асфальт болуп жатат. Эми бул жака келгенде Балмуздак деген жазуу болот, мына ушул жака кирип көрө бересиздер. Азыркы учурда бул жерде көрүп атасыздар, балмуздак сатып иштетип жатат экен, бизнес кылып. Мисалы, сиздер кайра эле ушул жерди алып туруп, арендага берип койсоңуздар деле болот. Негизи полностью зеленый зона кылып салыптыр да, дарактарды эгип салган, карасаңыздар. Эми сатып алган адам бузуп туруп, тегиз кылып туруп, мойка ачабы, кафе ачасызбы, магазинби, кыялыңыздагы бир бизнести кылсаңыз болот экен. Анткени бул жактын өзү локациясы дагы жакшы жайгашкан экен, мектепке дагы жакын экен. Эми ошого карап туруп бир бизнести дагы ачсаңыз болот экен. Мына көрүп атасыздар, бул жакта эки комнат үй дагы бар экен. Эми эски үй, бирок кааласаңыз, калтырып койсоңуз болот. Караңыздар, мына жагы үйдүн арка тарабы экен, көрүп атасыздар. Мына негизинен бул үй действительно эски үй экен, бирок жери жакшы, жери под бизнес жакшы экен. Бул жакта бир көчө бар экен, мындай кирип кеткен. Анан мынанын арка жагында кичинекей арык бар экен, нары жагы уже канал. Каналга жакын жерде деп атат бул жердин ээси. Сөрүлөрдү коюп, сонун бир кафе кылып колдонот элем деп атат. Сиздер дагы ошол кафени кылып колдонсоңуздар боло турган экен да негизичи. Анан документациясы, мына кызыл китеп, баардык тийиштүү документациялар бар экен. Сатып алам деген адамга сразу эле өткөрүп берет. Азыркы учурда назначениясы бунуку турак жай экен. Сиздер уже бизнес кылам десеңиздер, өзүңүздөр өзгөртүп алсаңыздар болот. Негизи турак жайга, турак жай болгону жакшы, сонун утук дегендей. Бул жер Курбан Кара айылынын центри экен да. Карасаңыздар, бул жакта магазиндер, чайкана, көп нерселер бар экен да. Сиздер дагы мисалы, бул жерди сатып алгандан кийин ошол бизнести кылса боло турган локация экен. Негизинен алып коюшуңуздарды сунуштайбыз. Баасын 50 000 доллар деп атат, уступкасы болот. Толук маалыматты үйдүн ээси, то есть участканын ээси менен прямой байланышка чыгып, сүйлөшүп, баасын келишип алсаңыздар болот. Биз реклама кылып бердик. Толук маалымат описанияда болот. Туугандар, ушул менен биздин видео презентация аягына жетти. Сиздер менен Жасур риэлтор болду. Ассалам алейкум, аман болуңуздар.